Я хочу долги закрыть, семью обеспечивать. А что за долги? Мамины долги. Ну, маму посадили, подставили. Я все потерял. Снова ночью нас загадал, но прогадал. Я тебя так долго. Если, например, ты возвращаешь долг, ее отпускают или нет? Да. Сразу же? Да. Сколько ты не видела маму? Только один раз. Ну, тогда был карантин, и не дали. Встретиться? Да. Братик младший скучает по маме? Да, он каждый день плачет. Если звезды спутник, то я потерялся. У меня есть тебе предложение. У меня есть тебе предложение. Если хочешь, я помогу тебе, я закрою долг вашей семьи, и мы сможем освободить тогда твою маму, правильно? Я хочу учиться и потом сама заработаю. Я очень хочу полететь в Кыргызстан, поэтому я хочу, чтобы ты была моим гидом, чтобы мы вместе полетели в Кыргызстан, встретились там с твоим маленьким братиком. И если сможем, то навестим маму, хорошо? Орусиялык блогер кыргыз кыздын апасын абактан чыгарууга жардам берүүгө убада берди. Орусиялык Дава Кайман аты менен таанымал рэпер жана блогер Давид Манукян Айнура аттуу кыргыз кызынын апасын абактан чыгарууга жардам берүүгө убада берди. Бул тууралуу ал өзүнүн соц тармактагы баракчасында видео кайрылуу аркылуу билдирди. Кыргыз кызынын айтымында, анын апасын кимдир бирөөлөр жалган жала менен карызга батырып, абакка каматып жиберишкен. Эгерде келтирилген чыгымды толук төлөп берсе, апасын абактан бошотушат. Блогер видео кайрылуусунда апасынын карызын толугу менен төлөп, абактан чыгарууга жардам берерин билдирди. Ошондой эле жакынкы арада кыргыз кызы менен чогуу кыргыз өлкөсүнө келип, бир туугандары менен жолугушаарын кошумчалады. Ошондой эле Давид Манукян кыргыз кызы тууралуу жаман ойлоп, терс пикир айтып жаткандарга да кайрылды. "Мен кыргыздарды кең пейил калк катары билем. Ал менин сунушума макул болду. Ал жалгыз эле мени менен барбайт, ал жака толук командабыз менен барабыз. Мен жаныма көптөгөн балдарды алдым, алар эс алып келишет. Ошону менен бирге мен аларга акча табууну үйрөтөм", — деди ал. Эске салсак, Давид Манукян буга чейин Айнуранын кыялын орундатып, Дубайга жолдомо алып берген. Ошондой эле Москвада курьер болуп эмгектенген Эламан аттуу кыргыз жигитке акыркы үлгүдөгү iPhone 13 смартфонун белек кылган. Ну что, ребята, вы знаете, если я за что-то берусь, то довожу это всегда до победного конца. Я дам возможность Айнуре поменять свою жизнь кардинально. И она поменяется, поверьте мне, потому что я рядом. Просто следите за сторисами, ребят, совсем скоро вы узнаете настолько интересную информацию, вы офигеете. Давадан iPhone 13 алган кыргызстандык эсиңиздеби? Рэпер эми ага жашоосун өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк берди. Россиялык рэпер жана видеоблогер Дава мурда iPhone 13 белек кылган кыргызстандык Эламан менен кайрадан жолукту. Бул тууралуу ал TikTok баракчасында айтып берди. "Эсиңердеби, ал менин үйүмө пицца жеткирип келген. Мен ага жаңы iPhone белек кылган элем. Иним, бир вариант бар. Дубайга кеткиң келеби? Мен сенин жашооңду өзгөртүүгө мүмкүнчүлүк берип жатам. KFCде иштеп эмес, дагы көп акча чогултушуң үчүн", — деп Дава Эламанга кайрылган. Кыргызстандык жигит "Даярмын" деп жооп берди. "Бир гана шарт бар. Эгер загранпаспортуң болсо, анда да азыр дароо бул жерди ашып чык", текчени көрсөтүп. "Анан биз бирге кетебиз. Тарых ушинтип жазылат", — деп улантты рэпер. Ал эми Эламан текчеден секирип чыккан. Ал жумушун таштап кетти. Эми бул жерде иштебейт, дейт Дава. Видео Эламандын рэперди кучактоосу менен аяктайт. Короче, заказал сейчас еды, приедет курьер, ему будет бешеный подгон, которого он еще вообще не понимает, чего его ожидает. И просто посмотрите на его реакцию, я думаю, что это будет огонь. Приехал курьер, вот его имя, курьер Жожгун. Здрасте, как дела? Узнал меня? Конечно. Как дела? О, заходи в гости тогда. Серьезно? Да, давай. Ты подписан на меня? Еще нет. Еще нет? В смысле не подписан? Ну-ка, телефон доставай. А самое главное, узнал, короче, ладно. Redmi 5 у тебя? Да, если 4 года ему. Да ну не, еба! А ты голодный? Да нет. Не, может, чуть-чуть. Да не стесняйся. Ну. Слушай, а ты вообще откуда? Ты еще вот так вот было такое, что еще блогеров встречал? Вообще, я мечтал об этом. Реально? Хотел, ну, может, какое-нибудь видео попадусь, реально, это случай, я в шоке, реально, вы не представляете, еба. Еще давай, ёпта. Ты, получается, деньги, которые зарабатываешь, туда отправляешь, да? Да. Теперь буду отправлять. Я в шоке, вообще не верится, реально, ёпта. Тебя рисую и хочу вот iPad купить. А есть работа твоя? Это ты рисовал? У меня руки дрожат. Смотри, как он рисует. Это, не знаю. Да, я знаю, обожаю Наруто, просто лучше. Да, вообще. Реально, видишь, о, красава, братан. Я в инстаграме какую-то девушку найду, и я буду рисовать типа в своем стиле. Мне было очень. Я думал, он обманывает, отвечаю. Я клянусь, я думал, что это просто обман какой-то. Дава сам написал, прикинь. Похоже, капец, блин, за сколько, да? Капец, отвечаю, он реально анимешки рисует. Это же вообще просто как повезло. Ну, чтоб у тебя, короче, рисовалось хорошо, вот тебе iPhone, понял, новый. Не, да, братан, да, иди сюда. Чтоб рисовал на нем, понял? Я в чем я заслужил это? Яба! Я в Дубай лечу, у вас есть что-нибудь, одежда какая-нибудь летняя? Но если что, я в Дубай лечу, знаете как. Девушка, я в Дубай лечу, не знаете, здесь можно что-то для Дубая купить? Не знаю. Блин, я просто в Дубай лечу. Живой, да? Да, это я, это я. Боже, как Я в Дубай лечу, знаете, я в Дубай лечу. это когда? Вот на днях полечу. Да, к тебе. Вот а что? Я бариста. Какой национальности? Какой? Кыргызстан. Блядь! Реально! Реально! Да ну нафиг, серьезно! А в Дубай с нами полетишь? Да. Полетишь? А есть паспорт? Что, летим в Дубай тогда? Да. Все, кайф. Ну не плачь, ты чё? Тебе нужны вещи для того, чтобы полететь с нами? Да? Пойдем Пойдем с тобой вещи тогда. тогда покупать. Серьезно? Да. Я реально куда не зайду, везде ребята с Кыргызстана. Отвечаю, это уже как родная страна моя. Я уже необходимо мне туда полететь, ребята. Кто меня ждет в Кыргызстане?